Ассалому алейкум, ардактуу достор! Бүгүн сиздерге эки бөлмөлүү батирдин дарегине так даана токтолоюн. 02нин конечный болуп калат. Бул жерде баня бар. Мобу жагы болсо кечээ мэр бир сыйра снос кылган тарап. Амирхан мечитин ориентир алсаңыз болот. Ушул эле туш болуп калат. Бул жер Ак Буранын каналы, шаарга кетүүчү канал. Петрова 39, ушул биринчи подъезд, төртүнчү кабат болуп калат. 102 маршрут келет. Бул жактан бүт маршруттун каттамы бар, троллейбустан бери. Негизинен мектеп Өкөнбаев бул жакта деп айттым, бала бакча Карл Маркс өтө бир төп келишкен. Бул жагы студенттер шаарчасы. Биз менен бирге болуп туруңуздар, ичинде сиздерге кенен алып көрсөтөйүн. Төртүнчү кабатка чыгып келдик. Биз бүгүн Ош шаарындабыз. Сиздерге эки бөлмөлүү батирди сунуштайбыз. Петрова 39да турабыз, төртүнчү кабат, чатыры жабылган, суу өтпөйт. Так, бул жагында бир бөлмө, бул жагында дагы бир бөлмө, бул жагы ашкана, бул жагы жуунуп таранчу бөлмө, ажатканасы менен катарынан сиздерге тааныштырайлы. Мынакей, ремонт жакында эле бүткөн, обойлору жакшы, пол жакшы, свет, суу, газ, отопление, сырткы эшик, эшиктердин баары жакшы. 103-серия, 46 квадрат метр деп айттым, акчасын дагы жөндөп айтып атат. Бул жерде болсо Бөкөн неме, Карл Маркс мектеби, бул жакта Бөкөнбаев мектеби, бул жерде болсо бала бакча бар, баягы мурдагы ОГПИнин эски колледж. Анан окуу жайлар катарынан бул жакта жайгашкан: ОГПИ, ОшТУ, биофак, медфак, Кыргыз Өзбек университети дегендей. Терезелери пластик болгон. Негизинен ремонт жакшы бүтүптүр. Акчасын болсо 48 000 доллар дейт, АКШ долларына бир аз түшүп берүү жолу бар, сүйлөшөсүздөр. Негизинен акчасы да жөндүү, анан ремонт да жакшы болуптур. Терезелер мына баары алмаштырылат, пластик. Студенттерди дагы киргизип койсоңуз болот, абдан ыңгайлуу студенттерге дагы жашаганыбызга өтө бир керемет, сонун ремонт кылыптыр. Бул жагы болсо жуунуп тарануучу бөлмө болуп калат. Суу, свет, газ, баардык жылуулуктар камсыз болгон, айлана тегереги бүт кафелденген. Андыктан сизге буйрусун, сизге насип кылсын деп тилек кылабыз. Бул жагы болсо ашкана, газ, айлана тегереги машина койгонго, балдарга айлана тегеректи мэр дагы жакшы тазалап койду, сонун кенен болуп калды. Андыктан сизге буйрусун, сизге насип кылсын, сонун алыңыз. Акчасын дагы бир жолу кайталап коеюн: 46 квадрат метр, АКШ долларына 48 000 доллар, сүйлөшүү жолу бар.